Урматтуу мусулман бир тууган, биздин азыр коомдо бир терс, туура эмес көрүнүш, коомго келген бир бале десек болот. Ал эмне? Түнкү саат 1-2гече уйкусуз жүрө беребиз. Аллах берген убакытты текке кетиребиз. Кээ бир адамдар да, эми көпчүлүгү. Эми болуптур, урматтуу мусулман бир тууган, адамдар буга үйрөнүп калды. Түнкү саат 1-2 көчөлөргө чыксаң, тияка машина, бияка машина, кечинде да, түнү да пробка кээ бир жерлер. Аларга айтып: «Эй, куптандан кийин уктабайсыңбы?» — десең, сени мындай жинди ойлойт, эмне деп атасың дейт. Болуптур, алар түнүнү, урматтуу мусулман, эмне менен алек болуп атат? Куптандан кийин 11, 12, 1, 2ге чейин. Кану қалилан минал-лейли ма яхжаун. Сахабалар, алар түндөсү бир аз эле укташат эле. Ва бил асхарихум ястагфирун. Таңда туруп алып, Кудайдан истигфар сурайт, түнү менен намаз окуйт эле. Биздин түндө жүргөндөр ушундай кылып атабы? Уйкуну таштап, ибадат кылып атабы? Алардын жамбаштары өздөрү жата турган жерден качып, ядуuna раббахум. Раббысына дуа кылып жалбарат, хауфан ва тамаан. Кудайдын азабынан коркот, рахматын үмүт кылат. Ва мимма разакнахум юнфикун. Эртең менен туруп, Кудай берген нерсени кайрымдуулук кылат. Биздикилер ошентип уйкудан туруп алып коркуп атабы? Туш келген сайттарда, туш келген сериалдарда, туш келген музыкаларда, туш келген кафелерде, кечелерде эмне менен түндү өткөзүп атабыз? Аллах Таала түндө: «Сураган барбы, сураганны берейин, дуа кылган барбы, дуасына жооп берейин, кечирим сураган барбы, кечирейин», — деп Аллах Таала кайрылган кезде, эң берекелүү кезде, биздикилер бирөөсү бий менен, бирөөсү бир кычыкта таксиси менен, бирөөсү саунада, бирөөсү кафеде, бирөөсү түнкү клубда. Эмне кылып атабыз? Анан эмне береке сурайбыз? Эмне үчүн үй бүлөдө бактылуулук жок? Бирок ошо көпчүлүк уктабагандар, урматтуу мусулман бир тууганым, Аллах Таалага каршы, жараткан Аллах Таала рахмат назарын жаадырган кезде, Аллага каршы ичимдик менен, бий менен, башка менен, ыр менен. Бул биздин коомдогу түндөгү көчөдө жүрүү өтө коомго, элге, үммөткө зыян бере турган көрүнүш. Эң жаманы, түнү менен саат 1де келип жатсаң, бамдатка турасыңбы? 4тө өлдө турбайсың өлсөң. Кулагыңа келип, кулагың шайтан унитазы, шайтан сийип коет.